Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн 16-март 2023-жыл, Жумгал районундагы Куйручук мал базарындабыз. Азыр силерге ургач торпоктордун, эркек торпоктордун жана бооз уйлардын баасын билип беребиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай, видеону акырына чейин көрүп туруңуздар. Ассаламу алейкум, досум! Булар эркек торпокторбу же ургачыбы? Эркек экөө тең, э? Канчадан сурап атасың баасын? 33төн берем. 33төн берем. Базар баа бердиби бүгүн? 30дан, 33төн, 35тен, 35. Канчадан сурап атат базар? 33. 33төн сурап атат, э? Болуш 35тенби? Муну 33кө сурап. Чоңунбу? 33төн берем. Экөөнү 33төн берем дейсиз, э? Мына, эркек торпоктордун баасы ушундай. Ассаламу алейкум, аке! Эркекпи, ургачыбы? Эркек. Эркек торпок. Канча айлык? 5-6 ай болуп калды. Кечирээк болсо керек, э? Баасын канча сурап атасыз? 29, 30. Базар баа бердиби бүгүн? 27ге. 27ге берген жоксуз, э? Болушу канча болот эми? Где-то ошол экиге биртке болсо берип коебуз. Кайсыл айылдан келдиңиз? Ушул айылдан, Куйручук айылынан. Телефон номериңизди калтыра аласызбы? Жөн эле. Иә, ушул жактан эле өтүп кетет, э? Рахмат, соодаңыз болсун. Болушу 30 000 дейт ушул торпоктун. Салам алейкум, байке! Бул музоолуу уйду канча сурап атасыз баасын? 75. Тууганына канча болуп калды? 15 күн тегереги. Музоосу эркекпи, ургачыбы? Базар баа бердиби бүгүн? 72 берип атышат, э? Берген жоксуз. Жаш эле уй окшойт, э? Экинчи баласы, э? Кайсыл айылдыкы? А, ушул айылдан эле, Кызыл Туу айылынан экен. Болушу 75 000 дейт байкеси. Телефон номериңизди калтыра аласызбы? 703 85 48 48. Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот. Куйручук айылында экен музоолуу уй. Жаш уй экен, жакшы, жакшы уй экен. Ассаламу алейкум, байке! Бул кунажынбы? Кунажын, тай кунажын. Тай кунажын. Баасы канча экен? 48. 48. Кайсыл айылдыкы? Чейек. Чаек. Базар баа бердиби? Базарбы, ошо 48ти сурап атышат, ошо 48ге берем деп турам. Негизи эртең менен канчага сурады эле? Мен 50 деп келгем. Болушу 48 деп турасыз, э? 50 деп. Боозбу же кысырбы? Кысыр. Кысыр, э? Телефон номериңизди айта аласызбы? Айта алам. Айта бериңиз. 705 705 14 85 05. 14 85 05, э? Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот. Салам алейкум, байке! Могул экөө кеттиби, э? Канчадан кетти? 33,5дан алдым. Ургач торпоктор 33,5дан кетти, э? 67ге. 67 000ге. Ургач торпоктор экен ушундай. Мен тартпайм. 33,5дан. Мына могул байкебиз алып атат. Кайсыл айылга кетти? Байзакка кетти. 33,5дан. Силер саттыңарбы, байке? А, бул байке саттыр. Соодаңыз болсун, акча сизге буйруктуу болсун, э? Береке тапкыла. Телефон телевизорго чыгарып ийт. Ассаламу алейкум, байке! Бул канча жаштагы уйлар экен? Экинчи лента. Экинчисин туйт, э? Боозбу? Бооз. Экөө тең боозбу? Канча айлык бооз? Бир айда туйт. Бир айда эле туйт, э? Урунуп калган музоосу. Баасы канчадан дедиңиз? 78. 78тен. Жашы жакшы уйлар экен, чоң уйлар экен, э? Болушу 78тен болобу? 76дан. 76тан бересиз, э? Эмесин 76 000ден болсо беребиз дейт. Телефон номер калтыра албайсыңар, э? Өтөт. Бу жерден эле өтүп кетет, э? Сурап атышты. Сурап атышат. Сурагандар көппү? Көп эле. 75. 75 000 сомдон сурап атат дейт ушул эки эле уйду. 76тан болсо беребиз. Телефон номер калтыра албайм, бу жерден эле өтүп кетет дейт. Ассаламу алейкум, байке! Бул канча айлык торпоктор экен? 6-7 айлык. 6-7 айлык. Ургач, э? Бирөө ургачы, бирөө. Баалары канчадан? Бирөө 30, бирөө 32. Могунсу 30 000ге окшойт, э? Эркек 32 000. Базар баа берип атабы бүгүн? Канчадан берди? 30га берем, 30га. 26. Ургачысына 26 000, эркегин 30 000ге сурап атат дейт. Ассалам алейкум, байке, бул ургачы торпоктору, эркекти үчөө тең ургач э. Баалары канчадан? 37ден. Мыкты торпоктор экен, бирок жакшы торпоктор экен. Ануар деген. Өзүңүздүкүбү? Жок, сенден алып. Сатып алгансыз э? Кайсыл айылдык экен? Силер сатып алган турбайсыңарбы э? Базар баа бердиби? Да, берип атышат. Өзүңүз сыр болбосо, канчадан алдыңыз? Мен катталуучуларыма момунчадан болуп атыптыр деген эме болсун да баасын. 33, 34. 33, 34төн э, ушундай. Рахмат, соодаңыз болсун. Жакшы торпоктор экен. Кебелек турбу? Ассалам алейкум, байке, бул ургачы кунажынбы, тай кунажын го э? Жаска кунан. Боозбу, кысырбы? Эрте боозбу же кечпи? Апрель, майга барат. Апрель, майга барат э. Бирди тууган го э? Элек. Баасын канча сурап атасыз? 55. Базар баа бердиби бүгүн? Бере элек э. Кайсыл айылдан келдиңиз? Көрүчү, ушул айылдан экен. Телефон номериңизди калтырасызбы? Бул өтпөсө сатпай жүрөм. Бул барсачы. Бүгүн өтпөй калса, эми чалгандар болот да. 508 508 61 61 90 90 90. 90. Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот. Бооз кунажын издегендер. Сиздикичи? Меники 58 адам. Сиздики 58. Бул деле боозбу? Боз. Биринчи тур. Биринчи туут. Кайсыл айылдыкы? Ушул айылдыкы. Базар баа бердиби бүгүн? Берип атат 53. 53 берип атат э. Оюңуз канча эми? Канча болсо берейин дедиңиз? 53, 55 болсо бере саласыз э. Телефон номериңизди калтырып кетесизби? 704 704 58 58 29 88. 29 88. Ушул номерге чалып. Кайсыл айда тууп калат? Апрелге барып калат. Эрте эле болсо, эрте эле болсо дейт. Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот. Мына эрте бооз кунажын издегендер болсо. Жакшы уйдука, малдыка жакшы кунажын экен. Ассалам алейкум, байке, бул Алейкум ассалам. кунан кунажынбы же жаска кандай, тай кунажын го э? Тай кунажын. Бул былтыр эрте туулган торпок окшойт э. Канча сурап атасыз? 50 000 сурап атам. Эттүү экен э? Эттүү. Союуга жарайт го. Жарайт. Бул кайсыл айылдык экен? Сатып алдыңарбы өзүңөр? Ыйкандыкы. Сатып алдыңызбы? Жок. Өзүңүздүкү э? Сатайын деп эле. 50 сурап атам. 50. Базар баа бердиби бүгүн? 47 сурап атышат. 48 болсо берем. 48 болсо берсе аласыз э. Телефон номериңизди калтырып кетесизби? 0500 500 61 03 03. 61 03 03. Ушул номерге чалып сурасаңыз болот экен. Эттүү кунажын экен. Жакшы. Ассалам алейкум, байке. Эркек торпоктор булар э? Ургачыбы? Үчөө теңби? Экөө тең. Могул экөө э? Наркычы? Эркек. Эркек. Могул торпокторду сурап алалы. Баасы канчадан булардын? Баасын эми 36дан деп атам, жигит. 36дан деп атасыз. Канчадан болсо бересиз? 34төн берем, баатыр. Болушу 34төн э? Өзүңүз сатып алгансыз да буну? Сатып алганбыз. Бул бияктыкы, жумгалдыкы? Жумгалдыкы. Энелери килейген деп айтышты. Энелери чоң э? Ол ангус менен аргындаш окшойт. Энеси кыргызбы, атасы ангус окшойт да, жакшы торпоктор экен. 34 000ден бересиз э? Базарда баа ушундай ургачы торпокторго. Ассалам алейкум, байке, эркек букалар 1,5 жашпы же 1 жашпы? Жете элек. 1,5 жашка жете электер э. Баалары канчадан? Алар чоң 65. Мунун 65 э? Кичиреги 50гө берем деп атам. 50гө берем деп атасыз. Каяктан келди эле булар? Же Булар деген Кызыл суу. Кызыл суу? Көлдүкү э? Жок, бияктыкы. Бул айылдык Кызыл суунуку. Мына ушундай 50. базарда баа. Эркек эрте туулган торпоктор экен булар э. Чоң, жакшы эттүү, өңдүү торпоктор экен. Чоңуна 57 чыкты, аркыга 47 чыкты. Чоңуну 57 миңге сурады дейт, наркыны 47 миңге сурады дейт. Базарда баа ушундай, туугандар. 2000ден кошсо берем. 2000ден кошсо берем дейт байкебиз. Рахмат, байке, соодаңыз болсун. Мына могул чоң буканын баасы 56 миң, бунун баасы 45 миң дейт. Базар буга 40 миң берди дейт. Буга 50 миң берип койду дейт, арзаныраак болот дейт байкебиз. Мына баа ушундай базарда. Алармандар берген бааны да сурап, колдон келишинче билгенге аракет кылып атабыз, туугандар. Ассалам алейкум, байке. Эркек торпокторбу, ургачыбы? Кичирээк, кеч туулган торпоктор экен, э? Канчадан сурап атасыз баасын? Иә? 33. 33 миң сомдон. Баа бердиби базар? Канчадан берди? 30дан берген жоксуз, э? Эркек торпоктор экен, 30 миңден берген жокмун дейт байке. Мына ушундай торпок, базардын баасы ушундай. Так, телефон номери 0704 97. 97. 66. 66. 96. 96. Кайсыл айылды? Кочкордон. Кочкордон келдиңер, э? Ушул номерге чалып сурасаңар болот. Салам алейкум, байке. Эркек торпокторбу булар, ургачыбы? Экөө тең эркек, э? Баалары канчадан? Экөө 90 болот. Экөө 90 миң. Базар баа бердиби бүгүн? 40тан берип атат. 40тан сурап атат, э? Берген жоксуз. Болушу 90 миң болобу? Бир аз кеми бар дейт байкебиз. Ала тургандар болсо, сүйлөшөбүз дейт. Кайсыл, каяктан келдиңер силер? Кочкордон келдиңер, э? Телефон номер калтыра аласызбы? Булар бияктан эле өтүп кетет дейт. Мына ушундай базардын баасы ушундай эркек торпоктордуку. Ассалам алейкум. Бул ургачыбы, эркекпи? Бирөө ургачы берди. Могул ургачы го дейм, э? Баасы канча ушу ургачынын? 35 сурап атабыз. Эрте туулган торпок го дейм, э? Канча экенин деле билбейм, алганбыз. 35 миң сурап атасыз. Базар баа бердиби? Базар баа бермек, жакшы бербеди. Кайсыл айылда болот бул өтпөй калса? Кызыл Жылдыз айылында болот, э, ургачы. 38ге берем ошо. Мына ушул эркек торпокту 38 миңге берем дейт. 38 миң болсо берем дейт. Кызыл Жылдыз айылында болот булар, э? Өтпөй калса. Телефон номериңизди айтып коесузбу? 0709. 709. 26 97 26. 26 97 26. Ушул номерге чалып, могу ургачы торпок же эркек торпок издегендер болсо, ушул номерге чалып сурасаңар болот. Базардан кийин өтпөй калса, если үйүндө болот экен, Кызыл Жылдыз айылында. Ассалам алейкум, байке. Эркек торпокторбу, ургачыбы? Канчадан баасы? 27. 27 миңден, э? Могу кичинекей 25 миң, э? Базар баа бердиби бүгүн? Берди буларга. 22, 23төн берет. 22, 23 миңден, э? Кечирээк туулган торпоктор экен, э? 23төн айланса каралар. Кайсыл айылдан келди эле? Кызар. Телефон номери калтыра аласыңарбы? 703. 703. 19. 19. 79. 79. 12. 12. Ушул номерге чалып сурасаңар болот экен. Кызарт айылында. Кандайсыз, эже? Кунажынбы бул? Кунажы. Канча жаш? Кунан 2 жаш го дейм, 2. 2 жаш, э? Кайсыл айылдан келдиңиз? Кызыл Жылдыз. Кызыл Жылдыз. Канча сурап атасыз баасын? 48. 48. Болор баасы канча болот дедиңиз? 48 эле. Болушу эле 48 болот дейт эжебиз. Боозбу же кысырбы, эже? Билбейм ошону. Ассалам алейкум, байке. Бул букачар канча экен? Бычок. 35 деп атасыз, э? Кайсыл айылдыкы? Ой. Көгөй. Баа бердиби базар? 32. 32. 32 миң берди, э? Берген жоксуз. Оюңуз канча эми? 33 болсо берем. 33 болсо бересиз. Телефон номер калтыра аласызбы? Жок. Өтүп кетет, э? Рахмат, соодаңыз болсун. Мына базардын баасы ушул. Эркек торпок, кичирээк болгон. 35 миң дейт. Ассалам алейкум, байке. Жашы канча жаш экен бул буканын? Жашы мо жайда 2 жаш болот. Кечирээк туулду эле. Э. 2 жаш болот, э? Баасын канча сурап атасыз? Баасын 80 деп атам. 80 базар.